Улуттар ортосундагы достук мамилелерди өнүктүрүүдө Бириккен улуттар уюмунун салымы чоң. Элдин биримдиги демекчи. Этностор аралык мамилени бекемдөө багытында кабыл алынган концепция толугу менен ишке ашты. Бул тууралуу Кыргызстан элдер ассамблеясынан билдиришти. Документ мындан 4 жыл мурун кабыл алынып, анын башкы максаты элдер ортосундагы ынтымакты чыңдап, мамлекетте туруктуулукту камсыздоонун башатын түзүү болучу. Концепцияда камтылган тапшырмалар жана анын жыйынтыктары кандай болду? Кабарчыбыз Самат Асипов кененирээк баяндайт. Эл биримдигин жана этностор аралык мамилени бекемдөө концепциясын даярдоо 2010 жылдагы кандуу окуялардан кийин дароо башталып, 2013 жылы атайын президенттин жарлыгы менен кабыл алынган. Ал 3 негизги багыттан туруп, эң башкысы жалпы жарандык бирдейликти калыптандыруу болгон. Мындан сырткары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана улутаралык мамилелерди укуктук жактан жөнгө салуу камтылган. Өкмөт планды иштеп чыккан, ошондо жергиликтүү бийлик, министрлик, анчында ассамблея, коомдук уюмдарга дагы атайын өзүнчө бир тапшырмалар берилген. Ошону мына бүгүн иш жүзүнө ашып чыктык. Бир топ бул пландын бир 80-90% бүтүп калды. Бирок бул жылдын аягына чейин калгандары мен ойлойм бүтөт болуш керек. Себеби айрым иш чаралар мында созуккан иш чараларда көп этаптуу. Концепциянын алкагында акыркы 4 жыл ичинде эбегейсиз иштер жасалды. 2010 жылдан кийин жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана этностор аралык мамилелер боюнча атайын агенттик түзүлгөн. Бул багытка бюджеттен 200 миллион сомдон ашык каражат бөлүнүп, ынтымакты бекемдөө, мамлекеттин туруктуулугу жаатында жүздөгөн иш чаралар уюштурулган. Мониторинг жүргүзгөн ОБСЕнин өкүлү айтып атат, 80% концепция өзүнүн максатына жетти. 20% кемчилик эмес, күчсүз тараптары болду деп атат. Ал баягы башка улуттардын өкүлдөрү мамлекеттик кызматта аз болушу. Бизде мына мониторинг центр бар, ООНдун акчасы менен түзүлүп, ошо каражаты менен болгон. Аны дагы туруксуз деп табышты. Бирок негизинен 80% ушул баа бериши бул мамлекеттин жетекчилигинин күчтүү, эрктүү чечими болгон деген баа берилди аягында. Иш чаралар маңыздуу жыйынтыктарды бергенин Кыргызстан элдер ассамблеясынан да белгилешет. Бирок эл биримдиги маселесинде жумушту жыйынтыктап, чекит коюу деген түшүнүк болбошу керек. Ынтымакты чыңдоо багытында азырда ири көлөмдөгү тапшырмалар турат. Буюрса ошол концепт кыргыз жараны же ал иш жүзүнө ашкандан кийин мен ойлойм ошол иш чаралардын баары анан жана кыргыз жараны деген концепт бул мындан ары кыргыз жергесинде жанагы этникалык аралык, диний аралык кандайдыр бир мындай карама каршылыктарга, жанагындай конфликттүү ситуацияларга жол бербейт деген ишенич бар да. Өлкөбүзгө ынтымак, биримдиктин бекемделиши жарандардын да талабаган аракеттери менен келгенин адистер белгилешет. Көп улуттуу үй бүлө куруу, тыгыз алака катыштын баардыгы эле туруктуулукту камсыз кылууга салымын кошту. Биз көрүп атабыз, мына Кудай сактасын, Сириясын көрүп атабыз, Украинаны көрүп атабыз. А бул баардыгы биздин кыргыз элинин акылмандыгы, алысты көргөндүгү, даанышмандыгынын белгиси бул. Анан дагы бир белгилей кетчү нерсе, бүгүнкү күндө ошол элдин озунан чыгып бири бири менен баягы кудалашып баягы интернационал үй бүлө деп коет, ушундайлар көбөйүп атат. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, биздин мамлекетибиздеги 6 жылдан бери болуп турган, мына 7 жыл кетип атат, стабилдүүлүк. Буга биз Кудайга шүгүр кылышыбыз керек. Элдин биримдигин жана этностор аралык мамилени бекемдөө концепциясы өлкөнү туруктуу өнүктүрүү стратегиясынын негизинде кабыл алынган. 2013-17 жылдар аралыгында бул документте камтылган милдеттер татыктуу аткарылды. Эми элдер биримдиги концепциясы 2040 жылга чейинки жаңы стратегияда дагы орун аларынан шек жок. Самат Асипов, Бактурсун Дүшөнбеков, Коомдук Биринчи каналы.